Хунайн соғышы. Хиджраттың 8-ші жылы. Шаввал айының 5-ші. Ишембе. Біздің замандың 630-ші жылы. Үштүн айы. Меккені бағынту менен құрайштардың дерлік бардығы исламға кіру сыймығына жетішті. Ошол еле учурда жеңіш айланадағы уруларға айрықша құрайштарға тараптар болған уруларға да оң таасир калтырып, исламға жана мусулмандарға карата көңүлдөрүндө сүйүү толо жылуу маанай пайда болуусуна себепчи болду. Бул олуттуу алака алардын мындан кийин Расулу Акрамдын жанында орун ала тургандыгынын белгиси болчу. Муну менен бирге көңүлдөрү дале мындай жылуу мамиледен кур калган уруулар да жок эмес эле. Булар Сакиф жана Хавазин уруулары болчу. Анткени булар мурдатан бери эле пайгамбарыбызга жана мусулмандарга өтө катуу душмандыгы менен белгилүү болушкан. Арабтардын бир топ уруусу Расулу Акрамга келип, достук колун сунушса, булар душмандыктарынан арыла албай, ошол чүлкөмдөгү эң күчтүү уруулардан болуулары аларды алдап, орунсуз текеберликке түртүп жатты. Расулу Акрам Меккени каратып, Курайштар менен бирге бир топ уруунун көңүлүн алганда, булардын тынчсызданулары ого бетер артты. Тынчсызданулары улам күчө болтуруп, акыры барып Меккеге жүрүш жасоо чечимине алып келди. Карөзгөй ойлорунда пайгамбарыбыздын аларга биринчи болуп келүүсүнө мүмкүнчүлүк бербестен, Меккени күтүүсүздөн басып алуу эле. Бул максаттарын эки уруунун жетекчиликтери өз ара сүйлөшүүлөрү аркылуу билдирип жатышты. Мухаммаддын биз менен согушууга келүүсүнө эч кандай тоскоолдук калган жок. Эң ыңгайлуусу ал бизге жүрүш жасай электе, биз ага жүрөлү. Жыйынтыгында аз убакыттын ичинде айлана тегеректеги айрым уруулардын катышуусу менен Хавазиндердин башчысы Малик бен Ав жетектеген 20 000 кишилик аскер тобун түзүштү. Башчы Малик бен Ав аскерлерин баатырдык менен согушуп, арты карай качып кетпөөсү үчүн аялдарын, бала бакырасын жана майда жандыктарын да кошуунга кошуп алды. 20 000 кишилик душман кошууну аялдары, балдары жана малы менен келип, Афтас жергесинде жайгашты. Пайгамбарыбыздын жагдайдан кабар алуусу. Расулу Кибрияга Хавазин менен Сакиф уруулары биргелешип, ислам аймактарына кол салуу үчүн чогулушкандарынан кабар алаары менен Дару Абдуллах бен Аби Хадратты маалымат алуу үчүн жөнөттү. Сырткы келбетин өзгөртүп, душман кошуунунун ичинде бир нече күн жүргөн бул сахаба керектүү маалыматтарды чогултту. Кошуундун башчысы Малик бен Авфтын бөлөк башчыларга айткан мындай сөздөрүн өз кулагы менен укту. Бул Мухаммаддын акыркы согушу болот. Анын азыркыга чейинки беттешкен каршылаштары согушканды билбеген немелер болчу. Ошон үчүн аларды оңой эле жеңип келди. Таң атканда малыңарды, аялыңарды жана балдарыңарды аркаңарда катарга тизесиңер. Андан соң аскерлерди тизесиңер. Мусулмандарды көргөндө чабуулга өтөсүңөр. Кылыштарыңардын кынын сындырып, бир аскердей кыймылдап кол салгыла. Билип койгула, жеңиш биринчи болуп кол салгандыкы. Бул маалыматтарды алары менен Меккеге кайтып келип, пайгамбарыбызга уккандарын төкпөй чачпай айтып берди. Пайгамбарыбыздын кошуунун даярдоосу. Расулу Акрам өзүнө каршы мынчалык чоң аскер кошуунунун чогулганынын кабар алары менен аларды турган жеринде басуу үчүн тезинен даярдана баштады. Зоот курал жарак жасаган алигиче мусулман боло элек Саффан бен Умайяга кайрылып, «Эй Абу Умайя, эртең душман менен беттешебиз. Мына бул куралдарыңды бизге аманат кылып берип турбайсыңбы?» деди. Саффан да, «О Мухаммад, күч менен алып, кийин кайра бербей коюш үчүн сурап жатасыңбы?» деп сурады. Пайгамбарыбыз, «Жок, аманат катары. Сынганы же жоголгондор болсо, ордун толуктоо шарты менен сурап жатам» деди. «Болуптур» деп Саффан аларга 100 соот жана
жетиштүү курал жарак берди. Атыгүл согуш боло турган жерге чейин ташып жеткирип берүү милдетинде пайгамбарыбыздын сунушу менен мойнуна алды. Меккени алган күнү мусулман болгон 20 жаштагы Аттаб бин Асидди Меккеге шаар башчысы кылып дайындады. Шаар ичинде исламды жана Куранды үйрөтүүгө Муаз бин Жабал азреттерин милдеттендирди. Ислам кошуунунун Меккеден чыгышы. Хижраттын 8-жылы. Шаввал айынын 5-чи күнү Азрети Расулуллахтын жетекчилиги астында 12 000 кишиден турган Ислам кошууну Меккеден чыгып түз эле душман чогулган жерге карай бет алды. Кошуундун 2 000ин меккеликтер түздү. Мындан тышкары кошуунда 80 мушрик да бар болчу. Курайштын бир нече башчылары бул 80 кишинин арасында эле. Алардын максаты кайсыл тарапка жеңиш болсо, абалды байкап, түшкөн олжодон пайдалануу эле. Пайгамбарыбыз ошол убакка чейин мындай чоң кошуундун башында жолго чыгып көргөн эмес. Бирок ал саллаллаху алейхи вассалам аскерлердин көптүгү менен гана жеңишке жетилбесин билчү. Жеңишти ыроологондун да, жеңилүүгө учураткандын да Аллах Таала экендигин, инсан жалгыз гана жеңишке алып бара турган себептерди толугу менен аткарууга милдеттүү экенин терең түшүнгөн. Ошондуктан ушунча көп айбаттуу кошуунунун башында турганына карабастан, жүрүм турумунда кыпындай да бой көтөрүү сезилген жок. Бирок аскерлердин көптүгүнө ишенген кээ бир мужахиддер бүгүн аздыктын айынан утулбайбыз деп жатышты. Ошентсе да алар Аллахтын жардамы менен бир канча жолу аз бир күч менен өздөрүнүн саны жагынан да, курал жагынан да бир нече эсе көп бир канча аскер күчтөрүн жеңишкен. Бадр жеңиши мунун ап-ачык мисалы болчу. Хандак жана Мута мунун көзгө көрүнүктүү өрнөгү. Буга карабастан жеңиштерди алып келген бир гана себеп аскердин көптүгүнөн деп сөз кылып келе жатышты. Чындыгында Расулу акрам бул айтылган сөздөрдү жактырган жок. Мунусу өңүнөн билинип турду. Хунайнга баруу. Шаввал айынын 11-и, чейшемби күнү Расулу акрам кошууну менен аңгыл дөңгүл тар өтмөктүү көмүскө жолдору көп Хунайн өрөөнүнө келип түштү. Таңга маал кошуунун катары-катары тизди. Асабаларды асабачыларга, туу желектерди туучуларга берди. Мухажир мусулмандардын асабаларын Адрети Али, тууларды болсо Саад бин Абу Ваккас менен Адрети Умар көтөрүп турду. Ансар мусулмандарынын асабаларын Хубаб бин Мунзир менен Усайд бин Худайр көтөрүп турду. Халид бин Валид разиаллаху анха жетектеген Сулайм уулдары Ислам кошуунунун алдыңкы катарын түзүштү. Расулу акрам этияттык чараларын көрүүнү такыр кемтектүү кылчу эмес. Дулдулга минип алган, үстүнө 2 кат соот, башына такыя, такыянын үстүнөн туулга кийген. Баарынан көбүрөөк жаратуучусунан корккон, баарынан көбүрөөк ибадат кылып буйруктарга баш ийген ааламдын сыймыгы саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын Адатуллах деп аталган жашоодогу табигый мыйзамдарына да баарынан көбүрөөк баш ийип кылдат мамиле кылчу. Душманга карата бул абалы менен жогоруда айтылгандарды ачык көрсөтүп жатты. Аллахтын сактоосу менен колдоосунун астында болгонуна карабастан башкалар бир соот кийсе, ал 2 соот кийип, башындагы такыясына кошуп туулга да кийип алган болчу. Алгачкы салгылашуу. Таңкы үрүң баран кез. Пайгамбарыбыз душмандын камырабай жаткан кезинен пайдаланып, сокку урууну пландаштырып, кошуунун Хунайн өрөөнүнө чыгууга буйрук берди. Өрөөндөгү душмандын даярдыгы жана аракети тууралуу кабарсыз Адрети Халид өзү жетектеген кол менен кирип барды. Кирип баратышканда өрөөндүн 2 бийик жеринде тузак даярдаган душмандын окторуна бута болушту. Аскерий ар кандай ыкмага өтө ыңгайсыз тар өрөөндө
Жамгырдай жааган октордун астында жоокерлер алапайын таппай калышты. Айлананын али караңгы болуусу ишти ого бетер кыйындатты. Эмне болуп кеткенин түшүнбөгөн жоокерлер артты көздөй чегинүүгө мажбур болушту. Алдыңкы күчтөрдүн артка чегинүүсүнө кошуунга өз эрки менен жаңы кошулган меккелик мусулмандардын артка чегинүүсү себепкер болду. Артка чегинүү аскер катарларынын толук бузулушуна алып бара тургандай көрүнө баштады. Абал өтө эле курч, жагдай абдан эле аянычтуу, оор эле. Азрети Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айланасында 100 чакты мужахид менен турган эле. Душман 20 миң кишилик күч менен түз эле ошол тарапка каптап келе жатты. Пайгамбарыбыз эки жагынан качып жатышкан жоокерлерге: «Эй инсандар, каякка баратасыңар? Мен жакка келгиле, мен Аллахтын расулумун, мен Мухаммад бин Абдуллахмын» деп чакырып жатты. Согуш майданы оор махшар күнүнө айлангандай болду. Төөлөр кагышып, аттардын кишенегени чаң тополоңго аралашып, айланага коркунуч бүрктү. Ар ким өз өзүнчө болуп артты көздөй качып, душмандын күчү сел сыяктуу агып келе жаткан учурда Расулу акрам дулдулдун үстүндө тайманбастыктын айкелиндей болуп турду. Бир дагы кадам артка чегинбегендей эле кыпынчалыкта коркуу көрсөткөн жок, баатырлыгын, үмүтүн жана чыдамкайлуулугун жоготкон жок. Ошол кандуу, жалындуу дарыяда ушундай бекемдик менен туруу, душмандын 20 миң кишилик күчүнө каршылык көрсөтүү бир гана ошол баатырлардын баатырына таандык шаң болчу. Жүрөктөрдө кек менен душмандыктын ачыкка чыгуусу. Ислам кошуунунун ушундай күтүлбөгөн жерден бузулуп чачыраган учурун көргөн курайштардын кээ бир башчылары көрүнгөндө сүйлөй башташты. Абу Суфиан бин Харб: «Бул чачырагандардын аягы эми эч качан жыйналбайт» деди. Саффан бин Умайя ал учурда мусулман боло элек болчу. Ага карабастан: «Оозуңа таш, топурак толсун сенин» деп каршы сүйлөдү. Ошол учурда Саффан бин Умайянын бир тууганы келип ага: «Сүйүнчү, бүгүн сыйкырдуу күч бузулду, таасирин жоготту» дегенде Саффан бин Умайядан бул жоопту укту: «Басчы агыңды, Аллах оозуңду айырысын, мага хавазиндердин бирөө бийлик кылганча курайштардан бирөө бийлик кылганы артыгыраак» деди. Сухайл бин Амир болсо: «Мухаммад менен сахабалары эми мындан ары чогула да алышпайт, согуша да алышпайт» деп сүйлөндү. Абу Жахилдин жаң эле мусулман болгон уулу Икрима: «Мындай сүйлөгөнүң туура эмес» деп сөзүн мындайча улантты: «Иштер бир гана Аллахтын колунда, Мухаммадтын колунда эч нерсе жок. Бүгүн жеңиш анын каршылашында болсо, эртең чындыгында анын тарабында болот». Сухайл Икриманын бул сөздөрүнө таң калуу менен каршы алып: «Сен мурда бул сөздөрдүн тескерисин айтчу элең». Икрима: «Аллахка касам ичем, мурда биз туура эмес нерселерди кылууда өжөрлөнө бериптирбиз. Акылыбызды иштетпей, зыяны, пайдасы жок бир нече ташка табына бериптирбиз» деп жооп берди. Аллахтын пайгамбарыбызды бир кол салуудан сактоосу. Ислам аскерлеринин ушундай бузулуп чачырап турган маалында курайштардын али мусулман боло электеринен пайгамбарыбыздын өмүрүнө кол салууну көздөгөндөр да жок эмес эле. Алардын бири Шайба бин Усман болчу. Атасы Ухуд согушунда өлтүрүлгөн, ичи өч алуу менен кекке толуп жүргөн, кылычын сууруп пайгамбарыбызга оң тараптан басып келди. Ошол маалда абасы Азрети Аббас разыялуху анханын жаркылдаган кылыччан турганын көрдү. Абасы жанында турганда жанына кантип барам деп пайгамбарыбыздын сол тарабына өттү. Ошол тараптан кол салайын деди. Бирок ал тарабында абасынын уулу Абу Суфиан бин Харистин турганын байкады. Агасынын уулу да аны жардамсыз калтырбаса керек деп пайгамбарыбыздын арт жагынан кол салууну ойлоду. Пайгамбарыбызга болушунча жакындап барып, анан кылычын шилтейин деди. Кылычын көтөрүп шилтөөгө эми ыңгайлуу шарт түзүлгөн маалда араларында күтүүсүздөн от жалыны пайда болду. Шайба чочуп коркуп кетти.
алу олонгон оттун жалыны аны өрттөп салат деп ойлоду. Коркконунан көздөрүн колдору менен жаап артка чегинди. Ошондо гана пайгамбарыбыздын Аллахтын коргоосу астында экенин айкын түшүндү. Артка чегингенде Расулу Кибрия ага карап жылмайып, «Эй шайба, жаныма кел» деди. Бир аз мурун ааламдын мырзасынын өмүрүнө тайман бастан кол салмакчы болгон шайба эми калчылдап титиреп жатты. Пайгамбарыбыздын жанына басып келди. Пайгамбарыбыз маарек колдорун көкүрөгүнө коюп, «Аллахым, муну шайтандын шек күмөнү менен айлакерликтен арылт» деп дуа кылды. Заматта шайбанын жүрөгүндөгү өч алуу жана кек сезимдери жоголуп, ордуна ыйманга жана пайгамбарыбызга болгон сүйүү пайда болду. Ошол учурду шайба, «Аллахка касам ичем, колун көкүрөгүмө койгондо Аллахтын маклуктарынын ичинен андан сүйүктүүрөөк эч ким болгон эмес» деп баяндайт. Дагы бир аздан соң пайгамбарыбыз, «Эй шайба, кан эмесе динсиздер менен согуш» деди. Шайба айтат, «Расулуллахтын алдында туруп, кылыч шилтеп согушуп жаттым. Аллахка касам ичем, жаным менен, ар нерсем менен аны коргогум келди. Ошол учурда атам тирүү болуп алдымдан чыкканда, аны менен да чабышмакмын. Эч тартынбастан аны да кылычтап таштамакмын. Ошентип, мейли арабынан болсун, мейли башкасынан болсун, Мухаммадка моюнсунбаган эч ким калбаса да, мен баары бир ага моюнсунбайм» деп айткан шайба, Адрети Расулуллах алып келген нурдун таасири менен өзүн куткарып, исламдын бакытка толо кучагына оролду. Чачыраган ислам кошуунунун кайра чогулуусу. Айланасында бир уч мужахити менен калган Расулу Акрам сел сыяктуу агып келаткан душманга каршы согушуу үчүн боз дулдулун тебинип бастырайын деди. Бирок абасы Азрети Аббас разиаллаху анха дулдулдун тизгинин Абу Суфиан бин Харис болсо үзөңгүсүн кармап тоскоол болушту. Бул коркунучтуу чаң тополоңдо Расулу Кибрия дулдулдун тизгинин кармаган абасы Азрети Аббас разиаллаху анхуга, «О ансарлар жамааты! О Самура багынын алдында ант беришкен сахабалар! Кайдасыңар?» деп үн кат деп буйрук берди. Азрети Аббас болгон үнү менен кыйкырды. Күркүрөгөн үн толкун-толкун болуп өрөөндү жаңыртты. Качып бараткан мужахиттер токтоп калышты. Айлананы курчаган караңгылыктан арылып жарык келгендей, жоокерлер да жүрөктөрүн ээлеген үркүүдөн арылып өздөрүнө келишти. Чагылган чартылдагандай, «Каякка баратабыз? Расулуллахты кимге таштап кетип жатабыз?» деген ой заматта аң сезимдеринде орун алды. Катуу бир уйкудан ойгонгон сыяктуу болушту. Расулу Акрамга берген убадаларын ошол замат эстешип, эс үчүн жыйнай башташты. Качкан жоокерлер кан жана өлүм дарыясында баатырлыктын монументин эстеткен пайгамбарыбыздын айланасына жыйнала башташты. Ухутта да дал ушундай абал орун алган болчу. Ошол учурда да Расулу Кибриянын баатырлыгы, бекемдиги, душманга каршы туруктуулугу ислам кошуунун өтө аянычтуу абалга түшүп калуудан куткарган эле. Бир заматта пайгамбарыбызды курчаган жоокерлер кылычтарын суурушуп, күч үрөп душманга чабуулга өтүштү. Кылычтын шакылдагы менен такбир үндөрү аралашып кетти. Душманды заматта коркунуч басты. Адрети Усман, Адрети Али, Абу Дужана сыяктуу эр жүрөк сахабалар ошол коркунучтуу тополоңдо Расулу Кибриянын алдында душманга көкүрөгүн калкан кылып тосушуп, согушуп жатышты. Адрети Али шандагайлыгы, баатырлыгы менен душман аскерлеринин кайратын сындырып жатты. Согуштун эң кызуу маалында ааламдын сыймыгы саллаллаху алейхи вассалам дулдулдун үзөңгүсүн баса тик туруп, «Мына эми меш тутанды, согуш кызыды» деди да коркунучтуу көрүнүшкө көз салып, «Чындыгында мен Аллахтын расулумун, жалган жок» деп үн салды. Бул сөздөрү менен пайгамбарлык менен жалган келишпей тургандыгын түшүндүрдү жана бүтүндөй жүрөгү менен Аллахтын убада берген жардамына ишенгендигин катуу билдирди. Бул билдирүү
сабырдуулук менен бекемдиктин сыйлыгы болгон жеңиштин түйүнчүсү эле. Ушул учурда Адрети Али радиаллаху анха менен Абу Дужана радиаллаху анха душмандын асабаларынын бирин жерге ыргытышты. Асабаларынын жерге кулаганын көргөн хаваздиндерди коркуу басты. Пайгамбарыбыздын дуасы. Мужахиттердин согушууга кызыгуусу артып, душман корко баштаган маалда Расулу акрам дулдулунан түшүп, Раббисине мындайча жалбарды. Аллахым, бизге жардамыңды түшүр. Албетте, сен алардын бизди жеңүүсүн каалабайсың. Аллахка терең ыклас менен жалбарып жеңишти тилеген пайгамбарыбыз колуна бир уч кум алып, жүздөрү карарсын деп душман аскерлерине карай чашты. Ошол учурда пайгамбарыбыздын мужизасы болуп, душман аскерлеринен көзү кумга толбогон эч ким калган жок. Мына эми душмандын кошунунда ызычуу, чачыроо башталды. Периштелердин жоокерлерге жардамга келүүсү ого бетер душман аскерлеринин артта калган күчтөрүн да качууга аргасыз кылды. Адрети Аббас кийин ошол маалды төмөндөгүчө айтып берет. Аллахка касам ичем, Расулуллах кумду аларга сапыргандан кийин күчтөрүнүн жоготконун, иштери артка кеткенин көрдүм. Акырында Аллах аларды чачыроого учуратты. Расулуллахтын дулдулун тепкилеп алардын артынан кууганы алигиче көз алдымда. Аллах мужахиттердин көөдөнүндө пайда болгон бир көз ирмемдик жеңилүү ызасынан кийин белек кылып берген жаркын жеңишин Куран-ы Каримде мындайча айтат. Аллах силерге бир топ согуш жайларында жеңиш берди жана Хунайн күнү да силерге жардам бергени күмөнсүз. Ошол убакта Хунайнда көптүгүңөргө ишендиңер, бирок пайдасы болгон жок. Жер жүзү ошол кеңдиги менен силерге тар болду. Анан бузулуп чачырап артыңарга бурулдуңар. Анан Аллах Расулуна жана момундарына ырайымын түшүрдү. Силер көрбөгөн периштелерден кошуундарды түшүрүп, каапырлык кылгандарды азапка салды. Мына бул каапырлардын жазасы. Тавба сүрөсү 25-26 аяттар. Ыдырап чачыраган душман кошууну бир нече топторго бөлүнүп, согуш майданын кайгы муңга батып таштап кетишти. Алардын бир бөлүгү Таифке кетип, бир бөлүгү Афтаста чогулуп, дагы бир бөлүгү Нахыл тарапка бет алды. Шейиттердин жана өлгөндөрдүн саны. Согуштун аягында мусулмандардан 4 шейит болуп, душмандардан болсо 70 киши өлгөнү белгилүү болду. Душман согуш майданына бала бакырасы менен келгендиктен, артында бир нече аялдар менен балдары туткунда калды. Бул согушта мужахиттерге ошол кезге чейин болуп көрбөгөн чоң көлөмдөгү олжо түшкөн эле. Боордоштуктун бир өрнөгү. Туткунга алынгандардын арасында Саад уулдарынан Расулу акрам саллаллаху алейхи ва салламдын эмчектеш бир тууганы Шаймада бар эле. Ага жасалган катуу мамиледен улам, билип койгула, мен пайгамбарыңардын эмчектеш бир тууганы болом, деп бул катуу мамилелерин токтотууларын айтты. Мужахиттер анын сөзүнүн чын төгүнүн билиш үчүн Расулуллах алып келишти. Шайма, о Мухаммад, мен сенин эмчектеш тууганыңмын, дегенде пайгамбарыбыз, муну эмне менен далилдейсиң, деди. Шайма, ийнимдеги тиштердин изи менен, аны сен тиштегенсиң, деди. Изди көрөр менен ааламдын мырзасы эмчектеш тууганы Шайма экенин дароо тааныды. Бул Саад уулдарынын журтунда бирге чуркап ойноп кыдырып жүргөн дал ошол Шайма болчу. Инсандын кадырын жакшы билген, ага жасалган эң кичинекей жардамды, жакшылыкты жылдар өтсө дагы унутпаган ааламдын төрөсү эмчектеш тууганы болгон бул балалык кезиндеги досун чапанын жайып үстүнө олтургузду. Бир заматта ошол балалык күндөрү көз алдына тартылды. Көздөрүнө жаш тегеренди. Бир аздан соң сүт энеси менен атасы жөнүндө сурады. Шайма алардын неба өлгөнү тууралуу айтып берди. Бир аз олтургандан кийин Шаймага кайрылып, кааласаң
сыйымды көріп жанымда қал. Жоқ десең, анда керектіу мал сал беріп, қомға жіберейін, деді. Шайманын берген жоғы мұндай болды. Сен мені мал сал беріп, қомыма қайтар. Пайғамбарымыз ошол учурда мусулман болгон Шаймага бир эркек, бир аял кызматчы берип, Жирана деген жерге барып күтүп туруусун айтты. Таифтен кайтканда ага жана үй бүлөсүнө төө жана кой эчкилерди берди. Душмандын аркасынан түшүү. Расулу Кибрия мужахиттерге кыйроого учураган хавазиндердин артынан түшүүнү буйурду. Кошундун алдыңкы күчтөрүн кайрадан Сулайм уулдары түздү жана Халид бин Валиддин жетекчилигинде болушту. Душманды кубалап баратышып, аялдын жансыз денесине туш болушту. Аялдын Халид бин Валид радиялоху анха тарабынан өлтүрүлгөндүгү айтылганда, бир мужахид аркылуу дароо ага кабар жөнөттү. Халидке жетип барып, Аллахтын расулу сага балдарды, аялдарды жана үй кызматчыларды өлтүрүүгө тыюу салат деп айт, деди. Бир кезде балдардын да өлтүрүлгөндүгү тууралуу кабар алган пайгамбарыбыз мындай буйурду: абайлагыла, балдар өлтүрүлбөсүн. Сахабанын бирөөсү: о Расулуллах, алар мушриктердин балдары эмеспи? Деп айтканда ааламдын сыймыгынан ушул жоопту алды: силер да мушриктердин балдары эмес белеңер. Ар бир төрөлгөн бала мусулман болуп төрөлөт, дили өзгөрмөйүнчө ушундай боло берет. Кийин ата энеси аны же Яхуди же христиан кылат. Яхуди деген бул жөөттөрдүн дини. Автастагы салгылашуу. Хунайн өрөөнүндө мужахиттер тарабынан кыйроого учураган хавазиндердин бир бөлүгү Автас өрөөнүнө барып чогулгандары белгилүү болду. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям Абу Амир аль-Ашари азреттерине туу берип, мужахиттер менен биргеликте топтолгон душмандарга жөнөттү. Автаста жайгашкан душман коргонууга өттү. Жекеме жеке чыккан эр урушта аскер башчы Абу Амир радиаллаху анха хавазиндердин бир канчасын жерге сулатты. Андан соң найзалар менен салгылаш башталды. Ушул маалда аскер башчы Абу Амир радиаллаху анха атылган октон оор жаракат алып, тууну тууганы Абу Муса аль-Ашариге өткөрүп, аны аскер башчы кылып дайындады. Бир нече убакыт өтпөй, оор жаракаттан улам шейит болуп көз жумду. Аскер башчылыкка өткөн Абу Муса согушка кирип, душмандын күчтөрүн чачыратууга жетишти. Душман ал жерден качып, Таифке барып, корголоого мажбур болду. Туткундар менен олжолордун Жиранага жөнөтүлүүсү. Пайгамбарыбыз согуштан чечкиндүү натыйжаны алгысы келди. Хунайндагы салгылашуу менен бул чечкиндүү натыйжа алигиче колго алына элегиле. Душман Таифке жашынды. Буга байланыштуу Таифке баруу керек болду. Хунайн согушунда колго алынган олжолор менен колго түшкөн туткундарды Жирана жергесине жөнөтүп, ошол жакта сакталуусун милдет алган сахабаларга буйурду. Бир кандуу иштин өкүмүнүн чыгарылышы. Расулу акрам Хунайн жергесинен чыга элек кез, бешим намазын окуп бүтүп, бактын көлөкөсүндө эс алып олтурган, аңгыча эки кишинин алдына бара жатканын көрүштү. Булар Гатафандардын башчысы Уяйн бин Хысын менен Акра бин Хабис болчу. Уяйн пайгамбарыбыздан адилетсиз өлтүрүлгөн Амир бин Азбаттын каны үчүн доомат коюп, канкор Мухаллим бин Жассаманы аларга тапшырып берүүсүн өтүнүп келди. Уяйна бин Хысын: Аллахка касам ичем, о Расулуллах, ал менин урумдун аялдарына өлүм ызасын тарттырып, көйдүн дөрүн кандай өрттөсө, мен да анын аялдарына өлүм ызасын тарттырып, көйдүн дөрүн өрттөмөйүнчө жакасын кое бербейм, деп Мухаллим бин Жассамадан өчүн алыш үчүн аларга тапшырылуусун өтүндү. Ака бин Хабис болсо, тескерсинче, Мухалимди коргоп жатты. Расулу акрам: анын ордуна конун алсаң болбойбу? Дегенде Уяйна бин Хысын макул болгон жок. Аңгыча үндөр катуулап, ызы чуу көбөйө баштады. Муну байкаган Расулу акрам: болуптур, бул жүрүшүбүздүн маалында 54
қайтқанымызда да 54 құн аласың деген сұнышты айтты. Бір оқу айына жанағыда еле бұл сұнышқа да мақұл болған жоқ. Көпке созылған сөйлешулерден кейін Уяйна бен Хысын айтылған құнды алуға мақұл болды. Ошентіп, Расулуллах аз да болса елдің ішіндегі қошымша мағлұмат мұндан бұрын айтып өткен өздей сияқты Меккені қаратуға шыққан ұшырда пайғамбарымыз бір ғана адаштыру мақсатында Абу Қатада жетектеген бір топты Батны Изам тарауына жөнелткен. Муджахиттер жолды оратып Амр бен Азбатқа туш болышады. Амр муджахиттер менен исламға ылайық саламдашқанына қарабастан Мухалим бен Жасама өзінің аға қарата кегінен улам өлтіріп таштайды. Уяйна бен Хысын қалаған нәрсесі де ошол қан досы болчу. Ошентип Расулуллах аз да болса елдің ішіндегі чыңалуға себеп бола турган бір қан доуматы бойынша мәселені чечип берді. Бирок жағдайдың үлгі ала турган жағы андан кейін келіп чықты. Мусулмандар Мухалим бен Жассамаға Расулуллахтын алдына барғын, қылған ішің үшін Аллахтан сені кечирүүсүн сурасын дешти. Шыңға бойлуу, жаңы кийим кийген, жаза тартууга даярданган Мухалим пайгамбарыбыздын алдына барды. Пайгамбарыбыздын алдына келип, тизе бүгүп шылкыйып турду. Кайгыга батып, көздөрүнөн жаш акты. Жасаганына өкүнүп, Аллахка тоба кылганын айтып, Расулуллахтан Аллахтан кечирим тилөөсүн суранды. О, Расулуллах, өкүнөм, Аллахтан кечирим сурап жатам. Сен да мен үчүн Аллахтан кечирим сурачы, деди. Расулу акрам, сен кимсиң деп сурады. Мухаллим бен Жасамамын деп жооп берди. Расулуллах, демек сен ага амирге. Ага берген саламына алик алып, андан кийин чаап өлтүрүп салдың, ошондойбу? Дегенде Мухаллим бен Жасама башын жерге салып унчуккан жок. Пайгамбарыбыз колдорун жогору көтөрүп, бийик үн менен Аллахым, Мухаллим бен Жасаманы кечирбе деп каргыш дуа кылды. Тескери дуаны уккан Мухалимдин чаштары тик туруп, учураган акыбетинин коркунучунан калчылдап чыкты. Кайра жалбарды. О, Расулуллах, өкүндүм, Аллахка тоба кылдым. Жалынам, мен үчүн Аллахтан кечирим сура. Мухалимдин бул жалдырап суранганы эч пайда берген жок. Кайрадан Адрети Расулуллахтын тескери дуасына кабылып, ал жерден куулуп чыкты. Каргышка кабылып, караңгы күнгө туш болуу коркунучу менен Мухаллим болгону бир гана апта жашады. Өлүп, денеси жерге берилди. Бирок жер анын сөөгүн кабыл кылбай койду. Кайра-кайра көмүстү да жер сөөгүн сыртка чыгарып таштады. Акыры уруусу үстүнө таш корумдап, эки тоонун ортосунда калтырышты. Жагдайды пайгамбарыбызга билдиришкенде, Аллахка ант ичем, жер андан дагы жамандарды жаап кабыл кылган, бирок Аллах араңардагы адилетсиз адам өлтүрүүнү тыюу максатында силерге көрсөткөн окуясы менен үгүт насаат жана сабак бергиси келди, деди.